кыргызстанда соттук териштирүүлөр онлайн форматка өтөбү президент сооронбай жээнбеков сөз эркиндигин муунта турчу мыйзам долбоорун эмне үчүн четке каккан жок билим берүү министрлиги жаңы окуу жылына карата баш аягын жыя албай жатат ушул жана башка маанилүү жаңылыктар менен бүгүн эфирде мен наргиза асекова саламатсыздарбы өзүм дегенде өгүздөй күчүм бар демекчи бийлик кааласа баардыгы колунан келет бүгүн кыргызстандын тарыхында соттук териштирүүлөр алгачкы жолу онлайн форматында өттү бишкектин биринчи май райондук соту кой таш окуясы боюнча соттук териштирүүлөрдү эч бир жагдайга карабастан жанталашып улантууда вы входите в историю впервые в стории кыргызстана вот такой процесс идет через видеосвязь бирок сотту дал ушундай аралықтан өткөрүү ыкмасы мыйзамга адам укуктарына каршы келерин жактоочулар бир үндөн билдиришүүдө Бұл ақылға сыйбас көрініш. жана қылмыш жаза кодексинин 286- жүз сексен алтынчы беренесинин биринчи талаптарына каршы келет ал жақта сотты отурум биринчи инстанцияда тергеліп жатқан ишке айыпталуучу милдеттүү түрді катышышы керек деп айтылған. кылмыш жаза кодексінде онлайн сотты отурумдар туралы бир норма жоқ андықтан 1 май райондық соты қылып жатқан нерсе мыйзамсыз онлайн процесстерде талуушылар қорғону ұқуынан ажырап қалшат анткени біз жактоочулар коргоп жатқан жарандар қылмыш кылмыш жана конституцияда кейпілдік берілгендей юридикалық жардам берүү толық толук кандуу албай қалауыз Бүгін заявили сегодня обвиняемые фарид ниязов Рафшан жээнбеков жана башқа айыпталуучулар соттун бұл чечимине қаршы екендерін билдиришти анткени жактоочуларына жолуғы мүмкіншілігі түзілбей жатат Бұл өз кезегинде мыйзамдын жана адам укугунун одуны бұзылушы. Соттық процесс маалында айыпталуучу өзінің жактоочусу менен көрүшкөндөй болышы керек бірек бир жарымайдан айдан бері алар жолугуша шалбай жатышат кызыгы онлайн соттук отурум көпкө созулган жок себеп бишкектеги номер кырк жетинчи колонияда отурган соттолуучулардын бири канат осмоналиевтин ден соолугу начарлап видео байланышка чыга албай койгондугу айтылат бул себептүү отурум кайрадан бешинчи августка жылдырылган ал ортодо интернетти бир сыйра дүрбөлөңгө салган чуулгандуу маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору қайра артқа жөнөтүлдү кызык президент сооронбай жээнбеков ал мыйзам долбооруна эмне себептен вето койгон жок же коомдук пикирди ооздуктасам деген ниети барбы ошентсе дагы эми мыйзам долбоорун эптеп септеп күчкө салып өткөрүп жиберген жогорку кеңеш аны қайрадан қарап чыгышы керек болот бирок ага деле сүйүнө албайсың анткени ачык сүйлөп чындыкты айткандарды күч түзүмдөрү Бірден тәріп бат эле сұратып қойшады. Чындықты чындықтай қалыпты калпты калпта айтыш керек ошо да эми ушу бийликте отырғандар деле тегерек четін тазалап арқасын қарап сүйлөшсө жақшы болмок Алсақ мамлекет башчы августын башында берген маегинде мамлекеттік органдарга кадр тандоо маселесінде таныш білішті жойу керектігін айтты болбосо мыкты кадрлар кызматка илинбей жатат деген сооронбай жээнбеков өзү президент болуп отурганына карабастан агасы жогорку кеңеште депутат болуп турганын унутуп калган окшойт ал эми калган куда сөөк жети жотосун эсептебей эле коелу бүгүн болсо мамлекет башчы ысык көлгө эки күнгө кетип жатат маалыматка караганда таза суу жана ички жолдорду оңдоо долбоорлору менен таанышканы жөнөп жатыптыр кызык туристтик аймак катары эсептелген ысык көлдүн айланпа жолу салынбай жатканда ички жолдор тууралуу айтпай эле коюшса болмок ал эми таза суу тууралуу унчукпай эле коелу азыр болсо ата энелердин көйгөйү балдарын окутуу маселеси сентябрга чейин бир айдан аз убакыт калды ал эми биздин билим берүү министрлиги болсо балдарды окутуу ыкмасын эмдигиче иштеп чыга албай убара маалыматка караганда ар кайсы аймакта эпидемиологиялык кырдаалга жараша ар кандай варианттар иштелип жатыптыр бирок так жооп жок мындан улам ата энелер чүрпөлөрүнө же уюлдук телефон же мектепке форма сатып берерин билишпей баштары катууда эми болсо коронавирус боюнча жаңылыктарга өтсөк бишкекте абал турукташа баштадыбы айтор борбордо эки күндүзгү стационар жабылды себеп кайрылган бейтаптардын саны азайган чыгымдарды оптималдаштыруу жана адам ресурстарын күзгү кышкы мезгилге сактоо үчүн жарандар өтө аз кайрылып жаткан сейттек мектебиндеги жана салтанат ресторанындагы стационарлар жабылды ал эми номер токсон бешинчи мектептеги жана жал кичи районундагы дарылоо мекемеси эртең ишин токтотот алар запаста болуп турат кокустан муктаждык жаралса дароо ачылат бишкек шаардык мэриясынын басма сөз кызматы бишкекте жалпысынан он эки стационар бар болсо калган ону штаттык режимде ишин уланта бермекчи борбордо абал анча мынча турукташканы менен ысык көлдө курчуй баштады бул себептүү ош облусунан алты ыктыярчы дарыгер көлдүк кесиптештерине жардамга жөнөп кетишти республикалык штабтын маалыматына караганда ысык көлдөгү эпидемиологиялык кырдаал өткөн аптада кескин курчуган белгилей кетсек жалпысынан өлкө боюнча акыркы сутка ичинде коронавирус төрт жүз он адамдан табылса илдеттен он бир жаран мерт кетти бактыга жараша айыккандардын дагы саны арбын бир күндүн ичинде дээрлик алты жүздөн ашуун бейтап сакайып чыгышкан бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар мына ушулар болду алар менен тааныштырган мен наргиза асекова көрүшкөнчө аман болуңуздар